Окуучу кыз аттуу ыры менен элге таанылган ырчы Эрлан Талайбеков эсиңизде болсо керек. Ошол кездеги арык-чырай өспүрүм азыр салабаттуу мырза болгон. Үй бүлө күтүп балалуу болгон мырза бүгүн биздин Жаншарик рубрикабызда жубайы менен конокто. Саламатсыздарбы? Жубайыңыз менен тааныштыра кетсеңиз. Жубайым аты Аида. Кара балталык болот, Кайыңды деген шаарчасынан болот. 4 жылдан бери менин келинчегим болуп эмгектенет. Экөөңүздөрдүн башыңыздарды кошкон алгачкы күн эсиңизде болсо керек. Таанышканыбызга 7 жыл болуп калыптыр. 7 жыл болуп, 3 жыл сүйлөшүп жүрдүк. Келинчегим экөөбүз кыз жигит болуп. 3 жыл сүйлөшкөндөн кийин үйлөндүк. Үйлөнгөнүбүзгө 4 жылдан ашты. Дос балдарым аркылуу таанышып калганбыз. Дос балдарга, кыздарга барсаң, алар подружкасы менен чыгып деген сыяктуу болуп, подружкасы болуп. Биринчи көргөндө мындай дос катары эле эметкем да. Кабыл алгам. Жолугуп жүрөт, подружкаларыбыз менен, курбулуштарыбыз менен. Ушинтип бара-бара көнүп кеттик го бири-бирибизге. Көнүп калдык. Акыры үйлөнүүгө кадамды кантип жасадыңыз? Үйлөнүү сунушун албетте мен киргиздим, бирок мага деген апабыз киргизди. Үйлөн балам. 2 жыл жүргөндөн кийин, 2 жыл болгондо сөйкө салып кетишкен мага. 1 жылдан кийин келип, кайненем Москвадан келип, анан эметти да. Сурондук болуп. Сөйкө салып, эметип, доверенность жазып алгам. Чармачыл адамдар үйлөнүп же турмушка чыккандан кийин сахнадан алыстап кетишет да, анан буга эмне себеп деп ойлойсуз? Мен ошо 4 жыл мурун чыкпай калдым да. Сахнадан алыстап көп көрүнбөй калган себеп дегенде мен 4 жыл мурун бул кишиге үйлөнгөм. Элдер Эрлан Талайбеков тез эле баягы арык кичинекей баланы элестетет экен да, себеп дегенде ортодон 3-4 жыл мени көрбөй кетпеди. Анан баягы 53 килограммдык Эрлан Талайбеков 80 килограммдык жигит болуп калды, чоңоюп. Үйлөнгөндөн кийин толдум. Анан бул кишиге үйлөнгөндөн баштап кичине семейный, кичине аксап калдым. Үй бүлө багыш керек. Уже бир башым эки болуп мурун өзүм үчүн жүрсөм, анан кийин бул киши үчүн да жашап калбадым. Анан ошон үчүн чыгармачылыктан алыстап кеттим. Бирок чыгармачылыктан алыстап мынтип иштесем что-то көп акча таба албайт окшойм деп ойлоп, музыкальный аппаратура сатып алдым. Өзүм негизи Таласта кичинекемде мектепте окуп жүргөндө музыкант болуп, айылда Yamaha чертип тойлорду ырдап жүргөн балам да. Анан шаардан аппаратура сатып алып, бияктан тойлордо музыкант болуп иштей баштадым. Ошентип иштей баштап, көбүрөөк акча таба баштадым десем болот да. Ошентип 3-4 жыл музыкант болуп иштеп жүрдүм. Азыр деле музыкант болуп иштейм, тойлордо тамадачылык кылам. Барып ырдайм, ошентип үй бүлөмдү багып келем. Келинчегим болсо үйдө, балам менен үйдө. Жогорку билими бар, Юр академияны бүткөн. Анан жумушта иштебей үйдө эле. Үйдө өзүнчө бизнес ачып алгам. Жеке бизнес бар. Айта кетелишим. Свадебный көйнөктөр менен иштейм да. Аларды прокатка берип, анан сатам. Уулуңуз жөнүндө айта кетсеңиз. Баламдын аты Ильяс. 3 жаштан ашты, 3 жаш 2 ай болду. Бейбаш бала, шок. Мен кичинекемден өзүм бейбаш бала болгон экем. Чоң апасы көрүп эле, бир көрүп эле айтты, бун бейбаштыкка сен турбайсың, туура эле сенден дагы өткөн бун экен дейт. 3 жаштан ашты. Атын Ильяс деп койгонум себеби көп эле Ильяс Абдыразаковго окшошсун деп койдум дейт. Ильяс деген бул пайгамбардын аты экен. Мусулманча ат коймой бар го, Амин, Амир, Иса, Али деп коюшат. Мен дагы мусулманча ат коеюн деп китептерди карап, пайгамбарлардын атынан коеюн деп, ошо Ильяс деген пайгамбардын аты экен. Анан ат да өзүмө жакты. Ильяс деген таланттуу адамдар бар мисалы. Менен коркот. Мен урушуп кыйкырып койгомда укпай жатсачы. Анан мамасына эркелеп, мамасына ыйлап, мамасы менен. Мен анын үстүнө үйдө деле көп болбойм да. Эртең менен чыгып кетип кечине жумуштар менен. Көбүнчө үйдө болбойм, сыртта жүрөм да. Айда Ильяс менен үйдө, ошон үчүн мамасын жакшы көрөт балам. Үйдө деген кечкере компьютерде отурат, оюн ойнойт, YouTube-тара кирет, сайттарга кирет. Суперинфон медиа порталга келип видеолорду көрөт. Баягы Google Chrome'дун страницасына сохранить этилип калат го.
бир жолу сайтка киргенден Google Chrome'ду базат дагы сразу эле ошондон Суперинфо, YouTube деген сайттарга кирип, видеолор көрүп, оюн ойноп отуруп атам. Андай балага сайттын кызыгы жок окшойт. Эртең менен көзүн ачып эле компьютерге жылынат. Көрөрман кыздарыңыз азыр деле аз эмес болуш керек. Ошол кыздардан келген SMS каттар, белектер жубайыңызды кызгандырбайбы? SMS кат оюнчуктар мурун келчү. Мурун SMS келип турат. Популярный болуп турчу эмес белем баягы. Дагы эле. Ырдап турган кезимде. Анан мен 3-4 жылдан бери көп телеге чыкпай калдым, газета, журналдарга чыкпай калдым дегендей. Азыр эми көрөрман кыздарым одноклассники бар го, ошол жактан жазышып калат. Сиңдирларыңыз чыгат, талантыңыз өркүндөй берсин деп. Көп деле кысканбайт өзү. Кысканып отуруп, кысканганча түгөнүп калган. Казан аяк кагышат деп коет эмеспи? Сиздердин ортоңуздардагы пикир келишпестиктер эмнеден улам пайда болот? Тойлордон кармалып калат да. Той 12-де бүтөт негизи өзү. Анан бул ары достору менен да кетип калат. Анан мен чалып атып түнү менен тажатам буну. Мен диханы басып койгон. Бул албайт. Бездушный коп. Алсам мына азыр жарым сааттын ичинде барып калам дейт, ошо менен жок. Андайлар болот да, ушу кеч келип калгандан ошондон улам учабыз да кээде. Негизи ошондон эле урус чыгат. Көп деле болбойт анда, болуп турат кээде. Болуп турат. Анча-мынча кыйкырып, мен бир жака кетип барсам, шымым мүтүктөлбөй калса, же бирдеке ошондой моменттер да болот. Көбүнчө күнөө менден кетти. Эми эркек киши болгондо эми негизи эле көбүнчө эркектен кетсе керек үй бүлөдөчү. Баягы мен эркекминдей берет да. Ошентип келбей калам. Эми эркек киши болгондон кийин үй бүлө багыш керек. Көбүрөөк көчөдө жүргөнгө туура келип калат да. Мисалы көңүлү жакын адамдар болуп калат, акелер болуп калат, алар менен чогуу жүрүп каласың. Айда, айтсаңыз, Ирландын сизге жаккан сапаттары? Эң биринчи жакшы сапатын мен акча таап келген сапатымбы дейм. Бул негизи эле Ошону жактырам. бардык эле аял затынын психологиясы ошондой го дейм. Акча тапкан сапат биринчи орунда турат окшойт да. Дагы. Ак көңүл бул, аябай ак көңүл да. Жардам бергиси келет элдерге, көп элдергечи. Колунда жок болсо аракет кылып бергенге мемлекет ошонусу жакшы. Анан калп айтпайт мага. Калп айтса деле кээде калп айтып калышы мүмкүн, бирок анысы бат эле билинип калат да, калп айта албайт көп. Ошолор. Сизге Айдан жаккан сапаттары? Айдан жаккан сапаты стерва эмес да. Бир стерва келинчектер, аялдар меники андай эмес. Мен бир айттым, мындай болуп атсам болду, түшүнөт. Кайра мага чалбайт. Чалса мен урушуп коюшу мүмкүн. Мен сага жаңы эле айтпадым, мен кечке эле чала бересиң деген сыяктуу. 2 саат дедимби, бул 3 сааттан кийин чалат да. Мисалы, бошобой жатам уште. Көбүнчө эле мен өзү сыртта жүрөм көбүнчө. Эртең мен ойгонуп туруп эле машинаны айдап чыгып кетем дагы, ошо менен жатар аякта эле келгеним болду. Ошон үчүн деле көп урушпасак керек. Экөөбүз тең үйдө болсок, билбейм кандай болот. Анда ушунуп бат эле кагыша бересиң го үйдө болсо. Жакпаганы бат эмет кетет да, вспыльчивый. Ошонусу жакпайт. Болду, калган жакшы эле баары. Үй бүлөнү башкаруу кимдин колунда? Үй бүлөнү мен башкарам. Пока. Кээ бирлери алдырып жиберет, эртең эле мен алдыр элек. Мен айтканымда болот келинчегим, мен мынтайык бул жака барабыз, сен бул жака барат. Мен айтканымда да. Эми баягы аял моюн, эркек баш моюн каяка бурулса, баш ошол жака бурулат дегендей эле. Баягы кеңешип, бардык эле нерсени келинчегим экөөбүз кеңешип кылганга аракет кылабыз. Мындан ары келечекте кандай пландарды койдуңуз? Көп алыс деле карай албайм келечекти, бирок алдыдагы жакшы ырларды жазып, клип тартып, быйылкы жылы ушу менен чыгармачылыгыма арнасамбы деп турам ушул жылда. Алдыда дагы 2 клип тартам, буюрса жакын арада сиздерге алып барып берем. Ошол жактан көрө аласыздар деп жалпы көрөрмандарга айтып коеюн. Маегиңиздерге чоң рахмат. Түбөлүктүү жан шериктерден болуңуздар.